Кыргыз өкмөтү өлкөдө аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн жөлөк пулуна 300 сом кошууну пландап жатат эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги. Бул боюнча токтом долбоорун коомчулуктун талкуусуна чыгарды. Алар коронавируска байланыштуу кырдаалдан жана өлкөдөгү азык-түлүктүн кымбатташынан улам ушундай чараларды көрүүнү чечишкен. Маалыматка караганда 300 сом буга чейин үй-бүлөгө көмөк жөлөк пулун алып жүргөндөргө кошулат. Каражат 16 жашка чейинки балдар бар үй-бүлөлөргө берилет. Бул мыйзам долбоорун өкмөт тарабынан колдоого алынса, анда жогоруда айтылган үй-бүлөлөр алдыдагы жарым жылда, тактап айтканда, 2020 жылдын ноябрынан 2021 жылдын апрелине чейин ай сайын 300 сомдон алышат. Алдын ала эсептөөлөр боюнча пандемиядан улам жөлөк пул алуучулар дагы 67 миңден ашуун адамга көбөйөт. Учурда жалпысынан 314 676 адам үй-бүлөгө жөлөк пул жардамын алышат. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги бул үчүн бюджеттен 694 миллион 200 миң сом керектелерин белгилейт.